Урматтуу мекендештер, кыргыз эли эзелтен азаттыгы үчүн жан аябай күрөшүп келген баатыр эл. Эркиндикти туу туткан калыстыгы жок бийлик менен келише албаган кайраттуу калк. Ошол улуу көчмөндөрдүн урпактары катары азыркы кыргыз коомчулугундагы адам укуктарын басмырлоого жол бербеген, сөз эркиндигин жогору койгон, улуттук ар-намыс үчүн тайманбай күрөшкөн жаратман эл экенин дүйнө элине көрсөтө алды. 2005 жылдын 24 мартында коомубуз адилетсиздикке жана үй-бүлөлүк башкарууга каршы нагыз элдик революция жасады. Ал өз максатына канчалык жеткен жетпегени башка кеп. Мамлекет тагдырында бурулуш окуя катары бааланган парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондуктан, өлкөнүн булуң борчунда элдик толкундоолор күч алып, акыры анын үнүн укпаган, текебир мамиле менен элдин эркине каршы чечимдерди кабыл алган бийлик кулатылган. Кече жакында эле белгиленген аксы коо алаңы, андан берки ынкылаптар, бири-бирине тыгыз байланыштуу окуялар. Алар Кыргызстандын соңку тарыхындагы кайсыл гана бийлик болбосун, чоң сабак алуучу тарыхый фактылардан болуп калды. Алдыбызда демократия жолунда өнүгүүгө умтулган элибиздин үмүтүн актап, тилектерин орундатуу милдети турат. Ал үчүн ар кандай келечектүү багыттарда өзгөрүүлөрдү жасап, реформаларды жүзөгө ашырабыз деген мүдөө максаттарыбыз бар. Урматтуу кыргызстандыктар, элибиз башка түшкөн кыйынчылыктар менен сыноолорду ынтымак, биримдик аркылуу жеңип, бүгүнкү күнгө чейин эгемендигин сактап келе жатат. Ата-баба жолун аздектеп келген кыргыз калкы мындан ардагы эркиндик, азаттык, акыйкаттык деминен эч качан жан бастыгына бекем ишенем. Далай чоң сыноолорду башынан кечирген элибиз бүгүнкү күндө дүйнөдөгү геосаясий кырдаалга байланышкан экономикадагы оор абалдыдагы бекем ынтымакта, бузулгус биримдикте таянып жеңип чыгаарын бүркүмдөй көрөм. Ал үчүн туруктуулукту сактап, экономикалык өсүү ыргагын камсыздоо үчүн күч үрөп жатабыз. Кыргызстаныбызда тынчтык, кыргыз коомчулугунда урагыз ынтымак болсун.